Саламатсыңарбы, балдар! Математика сабагынан бешинчи класстар үчүн төртүнчү чейректин материалдарын окуп үйрөнүүгө арналган видео сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы — ондук бөлчөктөрдү тегеректөө. Бүгүнкү сабакта силер ондук бөлчөктөрдү берилген разрядка чейин тегеректөөнү үйрөнөсүңөр. Силер буга чейин натуралдык сандарды тегеректөөнү үйрөнгөнсүңөр. Практикада көпчүлүк учурларда ондук бөлчөктөрдү да тегеректөөгө туура келет. Бирок ондук бөлчөктөрдү тегеректөөнүн өзгөчөлөнгөн эрежеси жок, балдар. Алар натуралдык сандардай эле аткарылат. Ондук бөлчөктү ага жакын натуралдык сан же ноль менен алмаштыруу аны бүтүнгө чейин тегеректөө деп аталат. Кээде ондук бөлчөктөрдү ондук үлүшкө, жүздүк үлүшкө, миңдик үлүшкө жана башка үлүшкө чейин тегеректөөгө туура келет. Силер менен, балдар, мисал алсак, 7396 бүтүн 10 000ден 1248 ондук бөлчөгүн алалы. Бул жерде бөлчөктүн бүтүн бөлүгү 7396, ал эми бөлчөк бөлүгү 1248. Бул бөлчөктү разряддарга ажырата турган болсок, жети миңдик, үч жүздүк, тогуз ондук, алты бирдик, бир ондук үлүш бөлчөк бөлүгүндө, эки жүздүк үлүш, төрт миңдик үлүш, сегиз 10 000дик үлүш болуп эсептелинет. Балдар, бөлүү процесси белгилүү бир учурда үзүлөт жана жоопто жакындатылган маани алынат. Бул процесс тегеректөө деп аталат. Санды кандайдыр бир разрядка чейин тегеректөө үчүн төмөнкүлөрдү эске алуубуз керек. Биринчи, тегеректөө үчүн көрсөтүлгөн разряддын цифрасынан кийинки цифра бештен кичине цифра, башкача айтканда, ноль, бир, эки, үч, төрт турса, анда өзгөртпөй калтыруу зарыл. Экинчи, тегеректөө үчүн көрсөтүлгөн разряддын цифрасынан кийинки цифра беш же бештен чоң цифра, башкача айтканда, беш, алты, жети, сегиз, тогуз турса, анда бирди кошуп жазуу керек. Эми, балдар, силер менен мисал карайлы. Мисалы, бизге 8,73 санын бүтүнгө чейин тегеректөө керек болсун дейли. Натуралдык сандарды тегеректөөнүн эрежесин эске алсак, анда бүтүндөн кийинки разряддык цифрасы ноль менен алмаштырылат, башкача айтканда, алынып ташталат. Бул жерде жети беш санынан чоң болгондуктан, андан мурунку турган сегиз цифрасы бирге чоңойтулат. Демек, 8,73 бул болжолдуу барабар тогуз деп жазып алабыз. Ал эми экинчи мисалды карайлы. 32,12 санын бүтүнгө чейин тегеректөө талап кылынсын. Бүтүндөн кийинки разряддык цифра бул бир. Бир бештен кичине болгондуктан, бүтүн бөлүгү өзү жазылат. Башкача айтканда, болжолдуу 32 санын алабыз. Дагы бир мисал карайлы, балдар. 7,362 санын жүздүк үлүшкө чейин тегеректөө талап кылынсын дейли. Эки цифрасын алып таштоо керек болот. Бул жерде ал бештен кичине болгондуктан, жүздүк үлүштүн цифрасы алты өзгөрүүсүз калат. 7,362 ондук бөлчөгүн жүздүк үлүшкө чейин тегеректеп, биз 7,36 санын алдык. Силер менен дагы бир нече мисалдарды карап көрсөк, 45,10000. 1476 ондук бөлчөгүн ондук үлүшкө чейин тегеректөө керек болсун дейли. Бул жерде бөлчөктүн бүтүн бөлүгүнөн кийинки цифра, бир цифрасы, бул ондук үлүш болуп эсептелинет. Бир цифрасынан кийинки цифра бул 4 болуп турат. 4, албетте, 5тен кичине болгондуктан, бир цифрасы өзгөрүүсүз калат, калган цифралар жазылбайт. Башкача айтканда, 45,1 болжолдуу ондук бөлчөгүн алабыз. Ошондой эле экинчи мисалды алсак, ондук разряддагы цифра бул жерде 5. Тегеректөө үчүн кийинки алты цифрасына көңүл бурабыз. 6 5тен чоң болгондуктан, 5 цифрасына 1ди кошуп жазабыз. Башкача айтканда, 9,6 болжолдуу барабардыгын алабыз. Берилген ондук бөлчөгүбүздү жүздүк үлүшкө чейин тегеректөө талап кылынсын дейли. Бул жерде бүтүн бөлүгүнөн кийинки экинчи төрт цифрасы жүздүк. 4төн кийинки цифраны карайбыз, ал 7. 7 5тен чоң болгондуктан, алдындагы төрт цифрасына 1ди кошуп жазабыз. Жыйынтыгында 0,95 болжолдуу ондук бөлчөгүн алабыз. Ал эми экинчи мисалды дагы жүздүк үлүшкө чейин тегеректей турган болсок, өзүңөр көрүп тургандай, жүздүк үлүштүн цифрасынан кийинки цифра 0 болуп турат. 0, албетте, 5тен кичине болгондуктан, 3 цифрасы өзгөрүүсүз калат. Башкача айтканда, 49,23 болжолдуу барабардыгын ала алабыз. Андан кийинки бизде миңдик үлүшкө чейинки тегеректөөгө талап кылынган мисалдарды карап көрөлү. Мисалы үчүн, 51,100 2314 ондук бөлчөгүн алсак, бул жерде бүтүн бөлүгүнөн кийинки үчүнчү бир цифрасы миңдик үлүш болуп эсептелинет. Биз миңдик үлүштөн кийинки цифраны карайбыз, ал 4. 4 5тен кичине болгондуктан, алдындагы бир цифрасы өзгөрүүсүз калат. Жыйынтыгында 51,231 болжолдуу ондук бөлчөгүн алабыз. Экинчи мисалды карасак, өзүңөр көрүп тургандай, миңдик үлүштүн цифрасынан кийинки цифра бул 8. 8 цифрасы 5тен чоң болгондуктан, 9 цифрасы 1ге чоңойтулат. Жыйынтыгында 39,100 2698 ондук бөлчөгүн, болжолдуу түрдө 39,27 ондук бөлчөгүн ала алабыз. Эми силер менен бүтүн бөлүгүн ондукка чейин тегеректөөгө талап кылынган мисалдарды карап өтсөк, бизде 1246,358 ондук бөлчөгү берилсе, бул жерде сөзсүз бүтүн сан пайда болот. Ондорго чейин десе, бизде төрт санына чейин тегеректөө керек. 4төн кийинки цифра бул 6. 6 5тен чоң болгондуктан, 4кө 1ди кошобуз. 6 санынын ордуна 0 жазылат. Башкача айтканда, болжолдуу барабар 1250 санын ала алабыз. Эми, балдар, силер менен биргеликте төмөндөгү мисалдардын туура тегеректелгендигин силер менен көрөлү. Бул биринчи мисалда ондук үлүшкө чейин тегеректелген, туурабы, балдар? Чогуу көрөлү анда. Ооба, туура болуп эсептелинет. Эми экинчи мисалыбызды карасак, экинчи мисалыбызда бул жүздүк үлүшкө чейин тегеректелген. Жүздүк үлүштөн кийинки цифра 7 5тен чоң болгондуктан, 0дун ордуна 1 жазылыш керек болчу. Жооп туура эмес. Үчүнчү мисалда бул дагы эле эмнеге чейин тегеректелген? Жүздүккө чейин тегеректелген, жүздүк үлүшкө чейин. Жүздүк үлүштөн кийинки цифра 1 болгондуктан, ал 5тен кичине болуп турат. Жооп туура. Төртүнчү мисалды карасак, бул миңдик үлүшкө чейин тегеректеш керек болот. Миңдик үлүштөн кийинки цифра 8 болгондуктан, биз 8 цифрасы 5тен чоң, анда биз эки санына бирди кошмокпуз. Бул жерде жооп туура эмес болуп калган, балдар. Бешинчи, бүтүнгө чейин тегеректөө. Башкача айтканда, үтүрдөн кийинки сан 5тен чоң болуп турат, 7 саны. Анда бул жерде нолдун ордун 1 менен алмаштырып жазабыз. Бул жерде дагы жооп туура, балдар. Алтынчы мисалыбызда бизде дагы бүтүнгө чейин тегеректөө берилген. Бул жерде 38,24, бул болжолдуу барабар 30га делип калыптыр. Үтүрдөн кийинки цифра 2 болгондуктан, бүтүндүн өзү жазылыш керек болчу. Бул жерде дагы эмне болуп калыптыр? Жооп туура эмес болуп калыптыр, балдар. Берилген бөлчөктү баардык үлүштөр боюнча тегеректеп көрөлү. Биринчи, берилген ондук бөлчөгүбүздү миңдик үлүшкө чейин тегеректешибиз керек экен, андан кийин жүздүк үлүшкө чейин тегеректешибиз керек экен, ондук үлүшкө чейин, бүтүнгө чейин, ондорго чейин, ошондой эле жүздөргө чейин тегеректешибиз керек экен. Берилген ондук бөлчөгүбүздү миңдик үлүшкө чейин тегеректесек, бул жерде 57,381 санын ала алабыз. Жүздүк үлүшкө чейин тегеректесек, 57,38 санын ала алабыз. Ондук үлүшкө чейин тегеректесек, 57,4 санын алабыз. Ал эми бүтүнгө чейин тегеректесек, 57 санын өзүн алабыз. Ондукка чейин тегеректесек, анда 57, бул 60ка болжолдуу түрдө барабар болот. Жүздүккө чейин тегеректесек, анда биз жүздүн өзүн ала алат экенбиз. Эми, балдар, силер менен боёлгон бош орундукка кайсы цифра туура келерин айтып берсеңер. Берилген бош орундукка кайсы цифра, башкача айтканда, ондук үлүштүн цифрасы бул жерде жок. Азаматсыңар, балдар. Мен дагы силер ойлогондой ойлогом, ал 4 саны. Экинчи мисалыбызда кайсы цифра катылган деп ойлойсуңар? Бул жерде ондук үлүш, бүтүндөн кийинки ондук үлүштүн цифрасы 5тен чоң болгондуктан, 9га бирди бермекпиз. Анда кайсы цифра болот деп ойлойсуңар? Туура, балдар. Мен дагы 0 деп ойлодум. Кийинки үчүнчү мисалды карасак, ондук үлүштүн цифрасы катылган экен. Кайсы цифра катылган? Бул жерде ондук үлүштөн кийинки цифра 5 болуп атат. 5, анда алдындагы санга бирди кошушубуз керек болмок ондук үлүшкө. Ал кайсы цифра экен? 8 цифрасы экен. Силер дагы мен менен чогуу абдан жакшы көнүгүүлөрдү аткардыңар деп ишенем, балдар. Эми силерге үйгө тапшырма бере кетейин. Төмөндөгү берилген сандарды жазып алсаңар, аларды ондук үлүшкө чейин, жүздүк үлүшкө чейин, миңдик үлүшкө чейин, ошондой эле бүтүнгө чейин тегеректеп, үйдөн көнүгүүлөрдү иштейсиңер деп ишенем. Мына, балдар, бүгүнкү сабакта силер ондук бөлчөктөрдү берилген разрядка чейин тегеректөөнү үйрөндүңөр. Үйгө берилген тапшырмаларды, ошондой эле китебиңерден ушул теманын үстүндө дагы көбүрөөк иштейсиңер деп ишенем. Ушуну менен сабагыбыз аягына келип жетти. Кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта болгула.